Саламатсыңар ба? Бүгүн силер менен кайрадан 9-чу класстын химия предметин андан ары угуп үйрөнүүнү уланталык. Анда эмесе бүгүнкү силерге өтүлө турган сабактын темасын көңүл коюп жазып алсаңар. Сабактын темасы татаал эфирлер. Бул сабакта силер жөнөкөй жана татаал эфирлердин алынышын салыштырасыңар. Татаал эфирлердин изомерлеринин түзүлүшүн жана аталышын айырмалайсыңар. Ошондой эле татаал эфирлердин алынышына тажрыйбадан байкоо жүргүзүп, реакцияларынын теңдемелерин түзүүгө үйрөнөсүңөр. Анда сабактын биринчи максатында көрсөтүлгөндөй жөнөкөй жана татаал эфирлердин алынышын салыштырып көрөлү. Эгерде спирт менен спирт аракеттенишсе, анда жөнөкөй эфир алынат. Ал эми карбон кислотасы менен спирт аракеттенишсе, татаал эфир алынат. Анда азыр силер менен эфирлердин жалпы формуласын билүү үчүн алардын жалпы формуласынын жардамы менен ойлонуп көрөлү. Эсиңерде болсо керек, бир атомдуу спирттердин жалпы формуласы ROH. R бул углеводороддук радикал, OH гидроксил тобу. Тагыраак айтсак, спирттер углеводороддордун туундулары деп айтканбыз. Анткени анын курамындагы бир суутектин атому OH тобу менен орун алмашып, натыйжада спирт алынарын өткөнбүз. Анда спирт менен спирт аракеттенишсе, анын жалпы формуласын жазып алалы. ROH экинчи спирттин молекуласындагы ROH деп жазып, аны радикалды айырмалаш үчүн штрихтин санын 1 жана 2 деп белгилеп алдык. Реакция кандай жүрөт? Жөнөкөй эфир кантип алынат? Курамына көңүл бөлгүлө. Биринчи спирттин молекуласындагы суутек менен экинчи спирттин молекуласындагы OH гидроксил тобу суу түрүндө бөлүнүп чыгып кетет. Анда жөнөкөй эфирдин формуласын жазганда биринчи спирттин курамындагы R радикалын жасабыз, кычкылтек атомун жасабыз. Бул кычкылтектин атому аркылуу углеводороддук радикал байланышат. Ал эми суу HOH бөлүнүп чыгат. Анда силер жыйынтык чыгарсаңар болот экен. Демек жөнөкөй эфир деген молекуласында кычкылтектин атомдору аркылуу углеводороддук радикалдардын байланышынан алынган татаал зат экен. Азыр татаал эфирдикин карап көрөлү. Жөнөкөй эфирден татаал эфир эмнеси менен айырмаланып жатат? Азыр силер менен карбон кислотасынын жалпы формуласынын жазылышын эске салалы. Ал R, андан кийин COOH, же болбосо карбоксил тобун жазып алдык. Карбоксил тобу болсо татаал түзүлүштө деп айтканбыз. Карбонил жана гидроксил тобунун ортосунан пайда болгон функционалдык топ. Ал эми спирт деген азыр эле жазып үйрөндүк. Бирок азыр мен силерге спирт деген биринчи формуладан айырмалап, OH тобун кийинки тарабына жазып көрсөтүп койдум. Анткени суунун бөлүнүп чыгышын түшүндүрүүгө жеңилирээк болот. Анда татаал эфирди алууда бул учурда дагы эфирдик байланыш түзүлөт, суу бөлүнүп чыгат, анын бөлүнүп чыгышына көңүл бурсаңар. Кислотанын курамында дагы OH тобу бар, спирттин курамында дагы OH тобу бар. Анда кайсы кычкылтектин атому эфирдик байланышты түзүүгө калат? Курамына көңүл бурсаңар, спирттин курамындагы кычкылтек атому эфирдик байланышты түзүүгө калат экен. Ал эми кислотанын курамындагы OH гидроксил тобу менен спирттин курамындагы суутектин атомдору байланышып сууну бөлүп чыгарат. Анда жалпы формуланы мындай жазабыз. Кислота калдыгын жазып алабыз. Бул кислота калдыгы спирттин курамындагы углеводороддук радикалдын кычкылтеги менен байланышат. Натыйжада HOH суу бөлүнүп чыгат. Кан эми жыйынтык чыгаралы. Жөнөкөй эфир, татаал эфир түзүлүшү боюнча эмнеси менен айырмаланды? Жөнөкөй эфирлерде спирт менен спирт реакцияга киргендиктен молекуладагы кычкылтектин атому аркылуу эки углеводороддук радикал байланышат экен. Ал эми татаал эфирдикине көңүл бургула, анда кислота менен спирт реакцияга киргендиктен кислота калдыгы кычкылтектин атому аркылуу углеводороддук радикал менен байланышты. Бул айырмачылыктарды көрүп, өзүңөр үчүн эсиңерге сактап жазып алсаңар болот. Мына азыр силер менен жөнөкөй эфирлер менен татаал эфирлердин жалпы формуласын түзгөндү үйрөнүп алдык. Бирок эсиңерде болсун. Татаал эфирлердин жалпы формуласы бул кумурска кислотасына туура келүүчү эфирлерге туура келбейт.
анткени эсиңерде болсо керек, кумурска кислотасында углеводороддук радикалдын ордунда суутек атому жайлашкан. Ошондуктан анын эфирлерин жазууда эрежелерди эске алабыз. Азыр болсо, татаал эфирлердин формуласын карап, аларды атаганды үйрөнөлү. Татаал эфирлердин аталышы курамына кирген кислота жана спирттин атына эфир деген сөздү кошуу менен аталат. Дагы жолу окуюн. Татаал эфирлердин аталышы курамына кирген кислота жана спирттин атына эфир деген сөздү кошуу менен аталат. Мен силерге азыр бул формуланы сунуштайын. Татаал эфирдин формуласын көрүп турасыңар. Ал кайсы кислотадан жана кайсы спирттен пайда болду? Ал үчүн силер кислота калдыгын тапканды үйрөнгүлө. Мына азыр мен силерге көрсөтүп койдум. Бул бир көмүртектин атомунан гана турган метан кислотасы. Же болбосо тривиалдык аталышы кумурска кислотасы. Ал эми кумурска кислотасынын калдыгы фармиат деп аталарын өткөнбүз. Бул эрежелерди эске салдыкпы? Ал эми радикал, углеводороддук радикал CH3 метил радикалы. Демек бул метил спирти же метанол спирти экен. Анда жыйынтык чыгаралы. Булардын аталышын атаганда кумурска, метил, эфири деп аталат. Анткени кумурска кислотасынын калдыгын көрүп турасыңар, фармиатты жана метил тобун көрүп турасыңар, бул метил спирт экен. Ошондуктан кумурска метил эфири деп аталат. Же болбосо метил фармиаты деп да аташат. Кийинки формулага көңүл буралы. Мен силерге дагы бир татаал эфирдин формуласын сунуштадым. Бул эфирдин атын атап көрөлү. Биринчи кислота калдыгын таап алабыз, андан кийин радикалды таап алабыз. Кислота калдыгы кайсы кислотанын калдыгы экендигин көрүп турасыңар. Бул эки көмүртектин атомун көргөндөн кийин демек силер метан кислотасы же болбосо уксус кислотасынын калдыгы экендигин биле аласыңар. Уксус кислотасынын калдыгы ацетат деп аталат. Ал эми CH7 болсо бул чектүү углеводороддордо үч көмүртектин атомы пропан, демек бул пропил спирти же пропанол спирти. Анда бул эфирдин атын атаганда уксус пропил эфири деп атайбыз, же болбосо пропил ацетаты деп атайбыз. Дагы бир формулага көңүл буралы. Кайсыл кислота жана кайсыл спирт экендигин билип алалы. Бул дагы уксус кислотасынын калдыгы же ацетат. Ал эми радикал C4H9 бутил радикалы. Анда атын атайлы уксус бутил эфири деп аталат, же болбосо бутил ацетаты деп аталат. Силер менен бир нече эфирлердин мисалдары менен таанышып, алардын атын атаганды үйрөндүк. Ал эми татаал эфирлердин көпчүлүгү ар кандай табияттагы жер жемиштердин, мөмө жемиштердин же гүлдөрдүн жытындай болгон жытка ээ болушат. Анда азыр силер менен айрым эфирлердин мисалдары менен таанышып көрөлү. Көңүл бурсаңар. Гүлдөрдүн жагымдуу жыттарын түзүүчү эфирлер кайсылар? Мисалы 2 фенил этил фармиаты. Анда силер кумурска кислотасынын калдыгын жазып аласыңар. HCOO деп. Ал эми 2 фенил этил радикалын ага байланыштырып жазасыңар. 2 фенил этил фармиаты хризантеманын жана орхидея гүлдөрүнүн жытындай болгон жытка ээ болот. Ошондой эле бензил фармиаттагы бул эфир дагы ароматтуу жытка ээ. Анын формуласын жазып алалы. Фармиат азыр эле тааныштык, кумурска кислотасынын калдыгы. Ал бензил радикалы менен байланышат. CH2, C6, H5. Бензил фармиат эфири жасминдин жытындай жытка ээ болот экен. Ушундай эле мөмө жемиштердин жагымдуу жыттарын түзүүчү эфирлер дагы кездешет. Мисалы, бутил бутират. Мен силерге формуласын сунуштадым. Азыр кислота калдыгын тапканды үйрөнөлү. Бутил бул бутан кислотасы 4 көмүртектин атому болот. Анда силер кислота калдыгын карап туруп жыйынтыктап жазсаңар, көмүртектин атомунун саны 4. Анда бул бутират деп аталат. Бутан кислотасынын калдыгы. Ал эми бутил радикалы C4H9. Бутил бутират эфиринин жыты
ананастын жытындай болгон жытка ээ болот. Изоамил ацетатты кыңгарап көрөлү. Бул формуланы жазганда дагы ацетат уксус кислотасынын калдыгын элестеткиле. Бул CH3COO. Ал эми изоамил болсо изопентил деп да аталат. 5 көмүртектин атомунан турган радикал. Бул радикал түз сысыктуу эмес, бутактанган формасында экен. Ошондуктан 5 көмүртектин атомун жазганда 1 метил радикалын бутактандырып жаздык. Бул изоамил ацетаты алмуруттун жытындай жытка ээ болот. Дагы мисалдарды карап көрөлү. Мисалы, этил бутират. Бутират менен азыр эле тааныштык. 4 көмүртектин атомунан турган бутан кислотасынын калдыгы болуп саналат. Ал кислота калдыгы бутират. Ал эми этил радикалы C2H5 экендигин билесиңер. Этил бутираттын жыты абрикостун жытына окшош болот. Же болбосо изобутил формиаттыгын карап көрөлү. Изобутил формиатта азыр эле айтып өттүк, формиаттыгы бул кумурска кислотасынын калдыгы. Ал эми изобутил болсо бутил бутан деген сөздөн алынып атат. Бут бул 4 дегенди түшүндүрөт. Анда 4 көмүртектин атомы бутактанып жайгашкандыгын көрүп турасыңар. Ошондуктан изобутил. Мисалы малинанын жыты мына ушул изобутил формиаттын жытына окшош болот экен. Пентил радикалын амил деп да атап коюшат. Мына ошондуктан C5H11 радикал менен байланыштырат. Бул пентанол спирт экен. Амил ацетатынын жыты банандын жытындай болот. Дагы бир эфирди карап көрөлү. Изоамил формиат. Формиатты азыр эле тааныштык. Кумурска кислотасынын калдыгы. Ал эми изоамил же болбосо изопентил деп да атадык. Бул жерде 5 көмүртектин атому бутактанып жайгашкан. Силер көмүртек атомдордун санын суммалап жыйынтыктап эсептесеңер, көмүртектин атом саны 5 экендигин көрүп турасыңар. Изоамил формиат эфири кара өрүктүн жытындай жыттанат экен. Биз силер менен жогоруда бир нече татаал эфирлердин мисалдары менен таанышып, алардын атын атаганды үйрөндүк. Келгиле анда астыдагы суроолорго жооп берүү менен билимибизди бир аз текшерип көрөлү. Анда бул суроого көңүл бурсаңар. Кайсы заттар аракеттенишкенде этил формиат алынат? Суроо түшүнүктүү болсо, мен силерге мисал сунуштайын. Силер көрүп турган татаал эфирдин формуласы кайсы кислота жана кайсы спирттен пайда боло тургандыгын алардын формуласына карап туруп жыйынтык чыгаргыла. Мен силерге жоопторду сунуштайм, өз алдыңарча жыйынтык чыгарып, туура жоопту кабыл алсаңар. Биринчи жооп: C2H5OH этил спирти жана CH3COOH уксус кислотасы. Экинчи жооп: C2H5OH этил спирти жана HCOOH кумурска кислотасы. Кайсы спирт менен кислота аракеттенишкенде силер көрүп турган этил формиат эфири алынат? Мен силерге багыт берейин. Эфирлер кычкыл чөйрөдө, суунун кычкыл чөйрөсүндө гидролизденип, ажырап, спиртти жана кислотаны пайда кылат. Анда мен силерге бул эфирдин гидролизденишин жазып берейин. Гидролиз реакциясын жазганда плюс HOH деп жазып, стрелканын үстүндө H плюс белгисин коебуз. Демек суу менен эфир түздөн-түз аракеттенишпейт. Кычкыл чөйрөдө же кислотанын чөйрөсүндө алар ажырайт экен, гидролизденет. Мындай гидролиз кислоталык гидролиз деп аталат. Реакциянын жүрүшүнө көңүл бурсаңар. Бул учурда кислота калдыгы суунун курамындагы гидроксил тобун кошуп алып, кислотаны пайда кылса, суутек болсо спиртти пайда кылууга катышат. C2H5OH алынат. Этил формиатты кычкыл чөйрөдө гидролиз дегенде кумурска кислотасы алынды жана этил спирти алынды. Туура жооп экинчиси болуп саналат. Этил спирти C2H5OH жана кумурска кислотасы HCOOH кислотасынан алыныптыр. Азыр силер менен кислоталык гидролиздин этерификация реакциясына карама каршы реакция экендигине жыйынтык чыгара алабыз. Анткени этерификация реакциясында спирт менен кислота аракеттенишип эфир алынган. Ал эми гидролиз реакциясында тескерисинче алар кычкыл чөйрөдө суунун жардамы менен ажырап, кислотаны жана спиртти пайда кылды. Мына ошондуктан этерификация реакциясына карама каршы жүрүүчү реакция гидролиз реакциясы деп өзүңөр үчүн эстеп алсаңар болот. Азыр бул суроого жооп берүү менен дагы бир жолу билимибизди текшерип көрөлү. Пропил ацетат эфири кайсынысы болуп саналат? Мен силерге жоопторду сунуштайын. А мисалына көңүл бургула. Бул жерде кислота калдыгы
жана радикал кайсы экендигине көңүл бөлүп жыйынтык чыгарып отурсаңар. Б мисалына көңүл буралы, кислота калдыгы жана радикал. В мисалына көңүл бургула, кислота калдыгын таап элестеткиле жана радикалды карагыла. Г мисалын сунуштайын. Бул жерде кислота калдыгы кайсыл жана радикалы кайсынысы. Биз жогоруда бул мисалдарды жыйынтык чыгарганда үйрөндүк. Эгерде бул маалыматтарды эсиңерге сактап көнүккөн болсоңор, албетте туура жоопту таптыңар деп ойлойм. Мен силерге жооптордун варианттарын сунуштайын. Биринчи жооп А-сы, экинчи жооп Б-сы, үчүнчү жооп В-сы, төртүнчү жооп Г-сы. Азыр кислота калдыктарын таап көрсөтүп, алардын аталышын жазып көрөлү. А мисалында CH3COO бул уксус кислотасынын калдыгы. Бул пропил ацетат деп аталат. Анткени радикалда 3 көмүртектин атомун көрүп турасыңар. Ошондуктан пропил ацетат. Азыр Б мисалын карайлы. Бул жерде дагы уксус кислотасынын калдыгын көрүп турасыңар жана 3 көмүртектин атомы. Бирок айырмасы биринчи мисалдан айырмаланып, ал бутактанып жайгашкан. Анда изопропил ацетат деп аталат. В мисалын карайлы. Бул жерде CH5COO. Бул жерде пропион кислотасынын калдыгын көрүп турасыңар. Радикалы CH5, ал этил радикалы. Мына ошондуктан этил пропионат деп аталат. Кийинки мисалды карайлы. Кислота калдыгына көңүл бургула. Көмүртек атомун санын санасаңар, бардыгы 4 көмүртек турат. Анда бул бутан кислотасы же май кислотасынкы. Ал эми радикал CH3. Анын атын атаганда метил бутират деп атайт экенбиз. Келгиле анда туура жоопту кабыл алалык. Туура жооп биринчиси экен. Пропил ацетат А-сы болуп саналат. Азыркы мисалдардан улам мындай жыйынтык чыгарсак болот. Эгерде бул формулалардагы көмүртек, суутек, кычкылтек атомдордун баарын санап жыйынтыктасаңар, C6H10O2 деген молекулалык формула келип чыгат. Демек бул заттардын бардыгы тең изомерлер болуп саналат экен. Ал гексан кислотасынын изомерлери же болбосо гексан кислотасына туура келүүчү эфирлердин изомерлери болуп саналат экен. Силер таанышкан мына ушул эфирдин номенклатурасы болуп саналат. Алардын жалпы формуласы CnH2NO2ге барабар экендигин өткөн сабакта карбон кислоталарында да караганбыз. Ушул сыяктуу эле азыр эфирлерде дагы бир жолу карап өттүк. Азыр силер менен эфирлерден алынышын мисалын карап көрөлү. Силер менен жогоруда эфирлерди алууда карбон кислотасы спирт менен аракеттенишип, этерификация реакциясы жүрөттөгү тотал эфир алына тургандыгын айтканбыз. Анда мисал катарында карбон кислотасына уксус кислотасынын мисалын алып, ал эми спирттерге этил спирттин мисалын алып көрөлү. Бул учурда кандай реакция жүрөт? Кайсыл эфир алынат? Курамына көңүл бургула. Уксус кислотасындагы OH гидроксил тобу спирттин курамында OH гидроксил тобу менен аракеттенишкенде суутек атомы OH менен байланышып сууну бөлүп чыгарат. Ал эми кычкылтек атомы эфирдик байланышта түзөт дегенбиз. Анда кислота калдыгын жазып, спирттин курамындагы кычкылтек атомы менен кислота калдыгы байланышып эфир алынат. Тотал эфир алынат. Реакциянын натыйжасында суу бөлүнүп чыгат. Анда бул эфирдин атын атайлы. Этил ацетат деп аталат. Этил ацетат лабораториялык шартта алууга мүмкүн. Мына ошондуктан азыр силер менен бул тажрыйбага байкоо жүргүзөлүк. Тажрыйба үчүн уксус кислотасы, этанол жана концентрацияланган күкүрт кислотасы алынган. Биринчи колбага уксус кислотасын, андан кийин этил спирттин, андан кийин концентрацияланган күкүрт кислотасын кошуп аралаштырабыз. Кислота менен спирт реакцияга кирет. Этерификация реакциясы жүрүп, суу бөлүнүп чыгат. Ал эми бөлүнүп чыккан суу концентрацияланган күкүрт кислотасы тарабынан сиңирип алынат. Себеби ашыкча суу реакцияны кайра артка кетирет. Мына ошол себептен концентрацияланган күкүрт кислотасы куюлду. Демек күкүрт кислотасынын кызматы сууну соруп алуучу каражат катарында кызмат кылат. Эфирди муздаткыч бар түтүккө жиберишет. Ал үчүн учма эфирди жыйнап, суюктукка айландыруу үчүн туздун эритмесин толтурат. Аралашманы ысытабыз. Уксус кислотасы менен спирт аракеттенишип, эфир бөлүнүп чыга баштайт. Азыр силер бул тажрыйбадан көрүп турасыңар, эки катмарга бөлүнгөндүгүн.
жогорку катмарындагы тыгыздыгы жеңил болгон бул татаал эфир болуп саналат. Биз силер менен бүгүнкү сабакта татаал эфирлердин классификациясы менен таанышып, алардын алуу жолдоруна тажрыйбадан байкоо жүргүздүк. Эфирлер боюнча алган маалыматтарыңарды пайдаланып, окуу китебиңердеги мисалдарды, көнүгүүлөрдү иштеп, билимиңерди бышыктасаңар болот. Анда мен силерге бөлүнгөн убакыт үчүн менен аяна келип жетти. Кийинки сабакта жолушканга чейин саламатта туруңуз.